Kırgızistan'dan bir 50-100'de hadisler olsa içer atarmalı. Her oblası varıp her yerde her nesil onu kırıp da. Ece şu Zavedisi Katedra, Oruç Mamlekler Üniversitesi'nde söz siz Ece. O da bakma, ayıpta yeteyim deyip içimi ulmalı, içime bakmadım da. Benimle senin simlarımın görüğüyle sütlerle tatlı. Emege öz üstün grupağa taştak koyun deyip айтқанға тура келді. Сенде сен өзің айтып отырсың. Ар областан келді деп ше. Бұл жақта ағайлар күтіп отырады. Ар областан келді деп ше. Бидер айтқанда біздің ашылғанымыз қазір болды да. Агрономия ветеринариялық бұл бірінші курс болды. Біз шығардық бұйырса. Агрономия ең чоң курсымыз. Үшінші курсқа емі көшті. Атап бірінші, екінші курсты оқыттық. Ана біздің да кішімізге жақсы жазып конкурсқа мәтерді тауып алдық. Через Бишкек турса тап алдык. Буйрумдар ошо Бишкек документтерин алдык. Буйруса жакын окууда чыгат чыгат деген үмүттөбүз. Анан мен университетлерим да эми сиздер бардыңыздар агроном эмессиздер да, туурабы? Жооба. Бардыгы самоучка. Эмне үчүн биз только самоучка болушубуз керек? Сиздердин балдарыңыздар бар, туган урух бар, өзүңүздөрдүн балдарыңыздар, неберелер бар. Эми ошолорду жок дегенде ар бир облустан бирден окутуп койсок, мынау ушу окшош эми адистерди чыгарып койсок биз кыйланбайбыз да, туурабы? Ош областына өзүнчө, Баткен областына өзүнчө, Жалал абад областына өзүнчө бардык областтарга чыгарып койсок бул биздин келечегибиз. Эмне дегенде мына мен чын айтканда мына сиздер азыр биринчи эки үч жолу көрсөңүздөр мен биринчи жолу келип көрүп атам. Мыналарды көрүп мен өзүмчө эле жөн эле сүйүнүп өзүмчө эле батпай эле бир эме кылып атам да. Ошон үчүн канчалык биз адис жакшы адис чыгарып койсок ошончолук биздин Кыргызстанга жакшы да. Ошончолук тезирээк өнүгөбүзбү деген эле максат. Анан эми бизде тилекке каршы азыр көп эле билбей атат да. Азыр төртүнчү тур башталып атат. Төртүнчү турда бизде өзү негизи агрономияда бюджетибиз бар, контракт бар. Контрактыбыз 29 000. Заочный барбы жок? Заочный бар, заочный бар. Бар. Заочныйда үчүнчү курсу, үчүнчү курс азыр. Очныйда үчүнчү курс. Анан кийин бюджетке 3 место калды. Ошон үчүн сиздерге айтам, вдруг сиздердин балдарыңыздын 110 балл болсо алып келе бериңиздер. Бюджетке. Бюджетке илинтип беребиз. Этирак айтпайсыз да, менде 200 балл алгандар бар эле да. Эми проучный место барбы? Азыр 3 место калды да. Мамлекеттик университет да. Мамлекеттик университет, мына Ош мамлекеттик университет. Анан эми бар. Контрактыбыз бар. Контракт 29 000. Заочныйда 29 000, очныйда 29 000. Анан дагы ушул жерде бир нерсени айтып кетейин, эми ушунча эл турат, бири бириңиздерден айтып-айтып жетилет да элдергечи. Биз быйыл ушул эме кош диплом деген ачтык Самарканд университети мененчи. Мисалы агрономия 4 жыл окусак, 2 жыл бизде окуйт, 2 жыл Самарканд окуйт. 2 дипломго ээ болушат. Кыргызстанда диплом берет, Өзбекстанда диплом берет, 2 дипломго ээ болуп алар 2 жыл биздин контракт болот, 2 жыл тиякта окуса, алардын контрагын төлөшөт. Ошентип ошондой да ачтык. Ветеринария тармагында да и агрономия тармагында да. Экөөнү биз тең алып кетип атабыз. Ветеринарларыбызда да бюджет толуп калды, бирок контрагыбыз бар. Алардыкында да ошондой 29 000. Анан эменин ветеринариянын колледжи бар. Биздики колледж жок, буюрса медер менен иштешип калсак, агрономиянын колледжин ачабыз деген максаттабыз. Себебинде колледжди ачыш керек экен. Колледжди ачыш керек экен. Себебинде мынакей азыр мен карап турам да, бардыгыңыздардын агроном деген кесибиңиздер жок, туурабы? Биздин айылда бир агроном жок, сиз облоста бир деп атасыз. Ана ар бир айылда бир эки агроном болсо. Жок, мындай да. Дагы биз мындай эме бергенбиз. Ар бир облуска кат жазып бергенбиз. Ошол облас райондорго жеткириш керек айыл өкмөттөрүнө. Өздөрү төлөп берип окуса боло берет азырчы. Азыр убактыбыз бар биздечи. Ошондойлорду алып келсеңиздер боло берет. Айыл өкмөткө барып биздин катыбыз бар. Облустарга бүт жөнөткөнбүз. Ар бир айыл өкмөтү бирден агроном, бирден ветеринарды окутуп берсин деген милдеттеме бар. Бул министерстводон чыккан нерсе. Ошон үчүн кайрылып окутуп алсаңыздар болот тууган уруктарыңыздардан. Сиз окуш керек болот. Ошону мен айтайын деп туура көрдүм, эми айтып кетпейсиздер. Ушундай эме чогулганда группага. Я. Телефонуңуз группага таштап койсуз. Бар, мен группадан бар. Айтып эле койсоңуз, телефонуңузду айтып койсоңуз. 0555. Айта бериң. 63 66 79. Мына бир эле алмага азыр канча термин сөздөрдү уктук, а? Ошо ар бир термин канча өзүнчө бир иш да. Ооба. Засыталла деп кетти азыр. Дагы эле түшүнбөдүк да. Кыскача мындай эле нерсе. Урматтуу абитуриенттер, шашылыңыздар, азыр деле убакыт бар экен. Августтун 20-сына чейин Ош мамлекеттик университетине келип документ тапшырсаңыздар болот. Эгерде
мамлекеттик балыңыздар 110 бал болгон болсо бюджетке өткөзсөңөр. Контрагада контраг окуйм десеңиздер, контраг 29 000. Заочный дагы бар экен, 3 жыл окуйтусуздар. Кош диплом берилет экен Өзбекстандын, Кыргызстандын болуп. Азыр башка тармактарга караганда бизге агрономдор аябай керек. Эгерде ким агрономияга кызыккан болсо, жана эже айткан номерлерге байланышып, документтериңизди тапшырсаңыздар болот. Шашылыңыздар.